Алмаз Акунжанович, биз мына кечээ Москва шаарына барып келдик. Ошол жакта мигранттардан бизге аябай көп кайрылуулар келди да. Мына Кыргызстандан Россияга учуп барган жарандарды ошол жерде паспортун алып, телефондорун алып текшерип, бир 5 күн, керек болсо бир жума, 10 күнгө чейин кармап туруп, белгисиз себептер менен кайтарып атыптыр да. Ушул боюнча бир тиешелүү министрликтерге тапшырма берсек, эмне себептен андай болуп атат? Андан кийинки маселе, мына үч буттуу камералар боюнча, трехножкалар боюнча мен буга чейин дагы айтып кеттим эле. Булардын бир мыйзамдуулугун текшерип, аларга ким уруксат берип атат, ушул боюнча бир катуу тапшырма берсеңиз, укук коргоо органдары да караса. Себеби бүт жеке машиналарда эч кандай знак жок, талдын түбүнө же остановканын жанына туруп атышат да. Ушул боюнча дагы бир мыйзамдуулугун текшерип, чара берсеңиздер, чара көрсөк да, ушугачы тапшырма берсеңиз. Андан кийинки маселе, мектеп мугалимдеринин айлыктары көтөрүлдү. Бул аябай жакшы болду. А экинчиден, ушул тех персоналдар боюнча, пол жуугандар, электрик, ошол мектептин сантехник, ушулардын дагы бир айлык маселесин карап көтөрүп берсек. Себеби мага кайрылуу келип атат, тех персоналдардын айлыгы 6500 сом деп. Бул чындыгында аз да. Ушуну бир министрликке да бир сунуш берсеңиздер да. Андан кийинки мына авиакаттамдар боюнча бүгүнкү күндө мына билеттин баасы кымбат болуп атат. Бишкек — Ош, Бишкек — Баткен жана Ош — Бишкек авиакаттам билеттеринин баасы аябай кымбат болуп атат. Ушул боюнча мына азыр мына Асман компаниясы иштеп атат, жакшы, бирок билеттин баасы арзан болгону менен анын багажы жок экен, без багаж. Билеттин баасы арзан болгону менен анын безвозвратный экен, кайра кайтарып жылдырганга болбойт экен да. Ошон үчүн мына авиабилеттин бааларын дагы бир көзөмөлдөсөк. Себеби биздин жарандардан кайрылуу келип түшүп атат да. Азыр эми мына кыштын күнүндө такси менен келип кетиш чындыгында аябай оор болуп атат. Ошон үчүн мына кышкы мезгилине бир аз арзандатып берсек, жакшы болот эле да.